Берешен адам Аллага жакын, бейишке жакын, элге жакын. Сараң адам Алладан узак, бейиштен узак, элден узак. Акчаны баарын чачып бер деген жери жок. Сиз да бала чакаңыз бар. Ошон үчүн кембагалдарды, оорукчандарды, инвалидтерди, колунан келбегендерди карай жүргүлө, аз болсо да ушунан курсагын ток кылып жүргүлө. Болду. Алланын динине, Алла Тааланын махлуктарына сарптагыла деп Куранда Каримде Алла Таала айтат, биз бергенден бергиле кичине. Я аюхаллазина аману анфику мимма разакнакум. Биз берген, ошону сен канча тапкан болсоң, биз ойлобойлу кыйындыгымдан, шумдугумдан, билимимден таап алдым деп. Алланын каалоосу болбосо, бир тыйын таппайт элек. Бир сомсуз бул дүйнөгө келгенбиз. Бир кийимсиз, кечиресиздер, бир турсасыз дүйнөгө келгенбиз. Бир сом жок келгенбиз. Ошондой эле кетебиз го, ооба.